Жегөкөтөйдүн ашына, көп чатактын башына, көк жалың Манас баатырың келген экен хан Бакай Кошойдун ошо кашына. Кошой кары абаңдын ордунан турбаганын карачы, жээкке чыккан балыктай туйлаганын карачы. Эй, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондо кан Манаска кеп айтат, төрөм уккун деп айтат. Кытайдан не, Кытайдан коңур нес кара көрсөттү бизге зордукту, башка салды курдукту. Төбөңдөн күндү тутам дейт, күлүктү бизге бербесең, көп үйүңдү бузам дейт, элдериңди кырам дейт, чатырыңды жырам дейт. Антип айтса, кан Бакай Манастын жооп кылганы: анда минтип айтып тургандың, кайратың кетип боюңдан болбой калган экенсиң, калмактардан кагуу жеп, абакең оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойрот калмак манжууга ошондо тартуу берсеңчи. Кыраның Манас өлгөндө, кымгапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңдүн кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрөң, абаке баатыр Манас өлдү деп, тимелең батаңды гана берсеңчи. Маникер берсең, бул күндө мактанып калмак калбайбы, ак кула чабдар муз бурчак анан тартып албайбы, кызылың өчүп өңдүн суук күндү салбайбы, төрөңдөнүп баспайбы, төрүңө кудук казбайбы, төрөлөр замат энчилеп төшүңө мөөрүн такпайбы, сулуу зайып койнуна суук колун салбайбы, өзгөрсүн деп дилиңди өзүнүн тинин танбайбы, ит бактырбай малжуга тилиңди байлап салбайбы, ак айран кыргыз кажылдап тимеле калмакча сүйлөп калбайбы. Гүлбөңүм гүлдөй турганда гүлүктү кантип берейин, күчөгөн экен бугапыр, күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдыңым айдай турганда аргымак кантип берейин, алжыган экен бугапыр, ал бурушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журт үчүн ажалым жетсе өлөйүн, жигит бири колдосо жини канын төгөйүн, сасыган доңуз дарыңдын сазайын колго берейин. Качкыла жолуңан барыңар, мен бүгүн калмакты беттеп келейин. Арыба, журтум, арыба, мына жаңырды Манас баарыңа. Дастан уулу Манастын дары болсун шаарыма. Кээде тилим душман, тилим дос, тилим азоо, тилим жоош. Эриккенге билим жоо, эмгекчилге билим дос. Ой, ачылыбырдай алышпайт, байкең акынга акын кошулбай, төкмөнүн тили чыңалбайт, тирештен качса бошурдай. Мөмөңүз болсом сен дарак, маектешип жүрөлү, байке, мамиле кылба чочундай. Дистанцияны сакта деп, дулдулум байке, жинденбе. Өзүңдөн бир топ кичүү болсом да, бүгүн дидарлашайын досуңдай. Чыккан сөзүңө мен улайын ырды көшүлө. Баракелде. Жаштарда жаман илдет бар, аны жаңшайын салып сөзүмө. Азыр дедовщина дегендин жаштар деңизин бойлоп өсүүдө. А мен андайдан алыс адаммын. Ағаң десең ағаңмын, дос десең досмун өзүңө. Ой, баракелде. Мен үчүн достуктун баркы жогору. Дос болуп, досум бололу экөөбүз, достук аң алтын көпүрө. Баракелде. Рекетчилик залалдуу, рамкага салган адамды. Чырпыктай болгон балага мына чоңдугун салган жаманды. Ыр кылып мактап нетебиз андай ызаатты билбес арамды. Акылсыз болсо жаштары, байке, алып келет кандай заманды. Кулунтайга тап берет, байке, кудайым билбес караңгы. Кулунан кулуң өйдө эмес, кудайга биз көз карандың ой. Ой, баракелде, жакшы сөз болду. Осы жооп берип атпайбы. Жамакты тандап пайдалуу, жан иниме элгең арнады. Муштуму чоң жаштарды мундусум сындап сайрады. Жоргоңон жазба жолуңда, иним, жок болсун жолдун тайгагы. Болумду сөздү сын кылып, жамандын боло бер дайым сайгагы. Тынбастан сында сыныңды, тыңшасын булак сайдагы. А балким калар өзгөрүп, аны да калар көз көрүп. Анткени кашка бир булак сай тургай, иним, кайрыса болот дайраны. Ирибейт кыргыз жаштары, байкең, илимге болсо баш багуу. Анткени сырлары бийик асканы, байке, суктанып тиктейт таштагы. Илимдүү болсоң ар адам булуттай тирейт асканы. Умтулса жаштар билимдеп, байке, улуттун ачык асманы. Анан, агайын кыргыз жаштары, айгайлашып урушса, андан айтпай эле койгун башканы. Өрнөк болсун кыргызга, байке, өткөндөрдүн дастаны. Биздей шерлерде болсоң ынтымак, ырыстуу кыргыз калкымдына. Ой, чиркин, ыр менен атат ак таңың. Баракелде. Ой, баракелде. Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан «Төкмө келсе төр бошот» долбоору менен көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Мына улуу Манас баяны баштаган, андан кийин акындардын аманчылыгынан кийин биздин улуу залкар устатыбыз Ашыралы Айталиевдин «Жылкычынын ыры» деген мыкты ыры бар. Ошону Асылбек Маратов аткарып берет. Мына ушул ырды угуп алып, анан сөзүбүздү улайлы. Ой, баракелде, канакей. Баштап бер. Берели. Эй, бале. Асыл бир токум мингеним, салкын төр жайлуу жүргөнүм. Эриктим жылкы кайтарып, эртерээк келчей, сүйгөнүм. Ой, баракелде. Кыргалса желге жалбырак, ыргыштап үркөт аргымак, камыкпа келет дегенсиби, ай карайт көктөн жалдырап. Эй, баракелде. Бале, бале. Эл берген малды тапшырып, элеси күчтүү. Жакшылык жайлоодо кетип баратсак, жанашаң аттой бастырып. Ой, баракелде. Жайлоодо кетип баратсак, жанашаң аттой бастырып. Ой, бали, баракелде. Эс алып жайлооң оюндай, шараккан суунун боюнда кымыздан берсең болбойбуң, кол чанач болсо колуңда. Ой, бали. Кымыздан суунсаң, агай деби, кол чанач болуп колуңда. Эй, бали. Мен жылкычы, сен чабан, кыйкырып тоодон үн салам. Өлкөбүз үчүн иштейличиң, өркүндөп өссүн нур заман. Өлкөбүз үчүн иштейличи, өркүндөп аң өссүн нур заман. Баракелде, бали, бали. Баракелде, Асылбек, баракелде! Мына ушундай көңүлдүү ырдан кийин көңүлдүү айтыш кылыш керек. Мына четинен байгелүү балдарды, башкача айтканда, кыйласын калчылдатып, ушундай айтышып келаткан Изат Айдаркулова деген кызыбыз пайда болду бул айтыш айдыңында. Изат менен эми ким айтышат, мен билбей турам, ким айтышат? Бектен айтышып көрбөйбү бир, өткөндө айтышам деп эле. Бектен Абылаев деген кенже жаш шакирттерибиздин бири Бектен. Анда гана көрчү. Бийлегенибизди айтып кал. Ой, бул эжем Асылбек менен жуп болуп аң алчамасындай короткон. Кече Болот менен жуп болуп, болумдуу кебин жоготкон. Оштон келген Изатым орошондорго жуп болсо, ошондон үмүт жоготком. Анткени үгөлөп кирсе комбайн, үмүт өчөт ороктон. Бирок соо келдиңбиң, эжекең ай, ошол Асылбек менен Болоттон? Бийлегиз кылып салчы, бийлегиз кылчы. Арасынан акындын арыгына жуп болдум. Жакыным иним Бектеним жарыгыма туш болдум. Жакшыга жакшы керек дейт, жакшыга жакшы белек дейт. Жалпы журт көрүп теледен сени жакшырдап азыр берет дейт. Өгүздөй болгон Бектенден өзүндөй ырлар келет дейт. Эрмегим жакшы ырдагын, эжекең сөздү электейт. Ырыңды коюп бийлейсиң, сенин бийиңди кимдер керек дейт. Шыр бийлөөнү билбесең, шылкылдап анан бийлесең, ошол шүдүңгүт көзгө элес. Диридей дей дей дей, диридей дей дири дири дей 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 дей. А, кайра. Ой, бийлегенди билбейбиң ай, эжеке, биригип чогуу бийлейли. Бийчи деп неге жар салат? Булбулдан мукам үнүңүзгө булбул да бакта тамшанат. Кылыгыңызды көргөндө, эже, карегиме да май тамат. Кыялымдагы сулуусуз кылыгың көздү майтарат. Анткени обонуңузду укканда, узун түндү батырып, узун бир түндүн атырып, эже, бийлегим келет, эй, кайталап. Андан сенин эбиңдин алар табабы. Чарчаганча бийлесе, чарадай болгон бектеним да, ошо чийдей бир болуп калам. Болбосо бийдин катасың, ай, болсом дейм бийдин атасы. Келечекте сиз дагы, эжеке, меңгер уулдун апасы. Бийлесе кетпей тарыктап, анткенди бектендин толо запасы. Ак сөздүң ачык бетке айтам, арыктатпайт эч качан ошол ак калпак элдин, эй, батасы. Курама темир курч болот, куураткан сөз мурч болот. Батасын алсак элимдин, башыбызга кут конот. Көп болсо күчтүн запасы, көөдөнгөн ырлар куптолот. Теңирим төкмө өнөрүн бериптир бизге белекке. Тоодой болгоно көз жумшап, төкмөлөр жарайлы, эженей кереке. Опали, рахмат. Мынакей, жакшынакай айтыш куруп атабыз. «Төкмө келсе төр бошот» долбоору менен биздин мектепте ушунчалык көп кырдуу таланттуу жаштарыбыз арбын, аны элибиз билгидей да болду. Башкача айтканда, үчтөн бири дастанчы, үчтөн бири обончу. Мына жакында эле маданият жумалыгынан, ушу салттуу музыка жумалыгынан акындыктан биринчи орунду жеңип алса, эми бүгүн аккордеон кармап, өзүнүн автордук «Теңим бар» деген ырын ырдап бергени турат. Максат Кулуев назарыңыздарда. Баракелде. Эзиңиз чубайкан. Капелет калдык кезип, караштык каректешип, өдөндөн жүрөк жарылды да, күткөндөй 40 жыл эзилип. Их, сулууда кандай кебиң бар, теңирим ай, кошкон теңим бар. Капыстан калдык кезигип, их, тагдыр ай, кандай кегиң бар. Томогом сыйрып учалбайм, торгойдой уям бузалбайм, эми сен эмне дегиң бар? Соккондой добул кагылдым, чагылган тийбей чабылдым, созулуп барып үзүлгөн зоодогу үндөй жаңырдым. Их, сулууда кандай кебиң бар, теңирим ай, кошкон теңим бар. Капыстан калдык кезигип, их, тагдыр ай, кандай кегиң бар. Томогом сыйрып учалбайм, торгойдой уям бузалбайм, эми сен эмне дегиң бар? Тапкан такамда бүк кылбайм конгон сакамда. Тагдырым ташка алса да, таштабайм бала чакамды. Эх, сулууда кандай кебиң бар, Теңирим ай кошкон теңим бар. Капыстан калдык кезигип, эх, тагдыр ай, кандай кегиң бар. Томогон сыйрып уча албайм, торгойдой уям буза албайм. Эми сен эмне дегиң бар? Эх, сулууда кандай кебиң бар, Теңирим ай кошкон теңим бар. Баракелде. Бар болуңуз. Максат, рахмат. Мына «Теңим бар» деген жакшынакай өзүнүн автордук ырын ырдады. Азыр эми ушул жерде биздин аркабызда, башкача айтканда, келечектин ээлери, үч жакшынакай жөжөдөй болгон акындарыбыз олтурат. Булар Темирбек, Турат, ошондой эле Элмирбек деген балабыз бар. Ушул үчөө кандай айтыш куруп берет, өздөрү билсин. Бир кыскача айтыш кылып бергиле эми, антпесе болбойт. Жаш балдарым, баштадың элим бүркөгүлө кабакты. Үч балаң анда биригип айтып берсин жамакты. Темирбек, Турат, Элмирбек анда көрсөтсүн алым сабакты. Ошентип эле. Баштайлычың эми биз да бала короз айтышын. Бир уядан үч барчына, баары бири бирин жанчысын. Ой, андай дебе, досторум, байкелер чыгарбасын камчысын. Анда Темирбек деген иниңиз Токтогулдай шаңшысын. Ойлоруң сенин башкачаңа, Темикең оюңа койсом барыппысың. Айкайлашпай, урушпай алгыла элдин алкышын. Үч баланын эмесе үмүтүң айды чарпысын. Кошоңок чөпчүкөнүңө кондуралың алчысын. Болот байкем дарыя, калгандарың тамчысын. Жаныңды сабап жөнү жок жагалданба калпычым. Эми кемдин айтпагана, оку экөөңөр тең тайкысың. Ой, каяшаң айтышпай, досторум, каймагын ырдын калпысын. Айланайын туугандар, түшүмүбүз кандайын, анан түшүндүң элим жалпысын. Эй, бала, Haydi. Баракелде. Мына биздин, кудайдын кулагы сүйүнсүн, ушул катарыбызды, мектебибизди кытайлык кыргыз акындары дагы толуктап келатат. Мына алардын экөө азыр ушул жолу айтыш куруп берет. Булар кытайлык кыргыз шакирттерибиз Акматбек Султан уулу, ошондой эле Мамбет Токто Өмүр уулу. Кана, силер дагы бир алым сабак кылгылачы. Эйде. Мен дагы агызамырдын булагын, акыйкат менин ураным. Эйде. Кече биринчиликтин алыпсың, досум, күлүк болор сыягың. Айтыштын колом тозунан тутанган өнөр чырагым. Эми ташыркабай так чурка тарыхты чийсин туягың. Ырасталай залкардын алдым үлгүсүн, мына таланттын курчун чыңадым. Мына төкмөлөр келсе төр даяр, ардактайт элим тумарын. Ой, бала. Эми кереметирдан суналы, досум, кетирбей ойдун кунарын. Жарышың өттү кечээ эле Бишкекте салттуу өнөрдүн. Өзүң айтып өткөндөй, багыма буйруп жараткан баш байгениң өңөрдүм. Мен Манас дастан уктум да, тарыхтын бешигине бөлөндүм. Максаттай болгон байкебиз эскерсе эски айтышты, далай эсилдиң ойго чөгөрдүм. Кылгыяк комуз күүсүнөн мен кыялдандым, көбөйдүм. Чогойно чоор сыбызгы, темир жыгач, ооз комуз ал кыргыздын элдик аспабы. Жетиген менен чопочор, анын жыбыл-жып үнү жатканы. Кыргыз маданиятынын ачылганын асманы. Кылымдар боюң ушулар кыргыздын салтын сактады. Элдик салттуу өнөрдү жаштар эрктүү окуй баштады. Ой, Самара менен Нишанов талай шагирттерди таптады. Бал каймагы тарыхтын терме санат дастаны. Токтогул менен Сагынбай, Мураталың Ыбырай аталардын унутулбайт тоң аттары. Бабанын жолун узартып, байсалдуу доорго баштады. Ошолорго ура бассой өнөрдүн бийик аскары. Калкында калдың үлгүсү, капсадаң ажал капканы. Өсөр элдин балдары өз өнөрүн сыйлашат. Өчөр элдин балдары тигин өз келдин ырын ырдашат. Эскилик деп салттарын элин жерип чырдашат. Эркиндик баштан кеткен соң экинчи келбейт ыйласак. Мынаң аларды Кудай буйруса секин секин оңолот. Ал айтканың чын, Ахматым, ал оңолбосо жоголот. Ой, адам түгүл кулунда мынаң акырындап торолот. Мына Элмирбектей жаш балдар кийин биздей болуп чоңоет. Ушундай жаштарын баап эстегендин атагы кетет той оболоп. Эми билесиңби, Ахматбек, азыр батышты туурап бирөөлөр бабанын жолун унутту. Жанагы элдик өнөрдүн баарысы өз элине уютку. Эне тил, салттуу өнөрлөр түбөлүк сактайт улутту. Күүлөнсүн канат, күүлөнсүн, кыргызча кыргыз сүйлөнсүн. Улуттук салттуу музыка муздай таза дүйнөмсүң. Ай, эне тилин кастарлап жетиден тилди билсин да жаштар, жеткилең илим ийгерсин. Эл үчүн, ой, кызмат кылганга дайым үйрөнсүн жаштар, үйрөнсүн. Батаңарга болбосун. Урматтуу көрүүчүлөр, биз «Төкмө келсе төр бошот» теледолбоору менен мына улам четинен жалпысы чыкса, ушул сахнага батпагандай болуп көбөйүп турганы биздин көркүбүз, ишеничибиз, келечегибиз. Азыркы айтышты Кадырбек Бейшенов деп төбөсү көрүнүп калган, көрүнгөндө дагы тебетей менен көрүнгөн ошол Кадырбек Бейшенов менен өзүнүн иниси Арген Биймырза уулу айтышканы турат. Экөөнүн кызык айтышын азыр угабыз. Жарашкан байкем келиптир, жакшылыкка болжоюн. Жаштыгыман алдырып, байкемди бир аз жалтактатып койбоюн. Ажыдардын артынан ак жылан болуп сойлоюн, кабыландын артынан бир аз кабанактан болбоюн. Айтышардан мурун мен ал чамамдын ойноюн. Сагынып, эй, келдим мен сизди, анда сакалың менен ойноюн, эй. Өлөр балаң ушундай, иним, сакалгаң ойнойт дечи элем. Ойноктогон бул балаң оңолбойт окшойт эчи эле. Жанымда турган жаш иним бүгүн жамактатчу кез эле. Бутумдан чалып жаштарым мени бузуп кетет тез эле. Ой, ардактуу менин инимсиң, сенин талантың элге билинсин. Акын болуп чыгыпсың, Кудайым өзү сүйүнсүн. Сары баш иним балапан сакалдуу менен ойнойбу. Тай таңдаган баланың азыр такалап койсом болбойбу. Жең удургуган балдардын устаттары оңдойбу. Мага чейин жеткирбей муну тарбиялап койбойбу. Бирок арыстан акын чыгат деп, иним, азыртан сенин ойлодум. Элмирбектей устаттын улуулугун карачы. Сендей какач баланың адам кылып койгонун. Алтындай менин чунагым, эми чүкөңдүн ары ойногун. Чунагым дедің үкөңдү, байкең ойноп бүткөм чүкөмдү. Булкунуп турсаң, байеке, бутуңа болом үзөңгү. Улуусуң, байке, чынында сенин, сенден урмат сыйды күтөмбү. Кулактан мүйүз ашканда кубалап ойноп сүзөмбү. Мейли көтөрүп жаап жеңгиле, көкбөрү кылып эңгиле. Кемчилигим бар болсо, байке, бетимен айтып белгиле. Тай таңдап жүрсөм эгердең, ой, анда тушоо тоюмду бергиле. Агасы менен алышсаң, ой, арген аша чаап кетпейби. Туягынан чаң чыккан байгелүүгүлүк тулпарды куусадаң арген жетпейби. Тамашаң айтсам кадыкем тарынып айып этпейби. Ой, мен билгенден көп болду, жең акырет заман келгенче байкем ак чапанын чечпейби. Айланайын ак чапан, бул алдартыма чак чапан. Муздорунда тиктиргем, эми музейге барып жат чапан. Чапаным көп эмгек кылып тердедим. Чапандын көп эле сиңдиң эмгеги. Ак кызмат кылды кыргызкан ак чапан ушул мендеги. Иним чаң жугузуп нетейин, чапанды кантип чечейин. Чапансыз акын болгончо мен чуңкурга түшүп кетейин. Иним, үргөнүңдү себебиз, түшүмүңдү теребиз. Той бергиле деп жатсаң, ак тоюңа келебиз. Тушоо тойду мындай кой, сүйүнчүлөп таласка сага сүннөт тоюңду беребиз. Эсиме түштү бир иши, эстебестей атанын. Амантайды аягама жап деле кийген чапанын. Чапан эске түшкөндө, байке, мен да бир нерсең ойлоп жатамын. Негизиң эстекемең окшошот, элесиңиз, шаңыңыз жымыңдаган асманда жылдыздай болуп жаныңыз. Ой, кызматты кылып калкыма сиз да кадырлуу болуп калыңыз. Тартуулап, ой, мендей иниңе, байке, чапанды мага жабыңыз, эй. Чапанымды сураган бул чыпалак бала ким эле? Чапанымды сен кийсең, иним, болуп калба шибеге. Чабытың өспөй жатса да, бул чапан бер дейттим эле. Иним Дөөлөт деген тегерек, өнөрдү койбо тебелеп. Аламын десең чапанды, сага эмгектен бөлөк не керек? Элмирбектей устатым мага азыр да чапан бере элек. Сендей кестен иничек чапандың анда сурабайбыз, ак бата берчи дээр элек. Бирок атан жокто тайлак бар, иним, кому жерде калбайттыр. Ата жокто бала бар, тону жерде калбайттыр. Балдар турса кызматта, баканым жерде калбайттыр. Сөз баалаган эл барда, макалым жерде калбайттыр. Анан сендей иним барында, буйруса, чапаным жерде калбайттыр. Мына экөөңөрдүн айтышы абдан кызуу болду. Төкмөлөр келсе төр бошот теледолбоору менен түз эфирдебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин көңүлүңүздөр көтөрүлгөн сайын биздин көңүлүбүз көккө жетет. Кийинки кезекти ушул өзүбүздүн салтка, адатка айланып бараткан поэзия айтыш деген бир жакшы адат пайда болду. Ошол поэзия айтышты биздин ак таңдай шакиртибиз Болот Назаров, өзү актер дагы, ошол эле учурда Мырзайым Айтымбетова, мына биздин шакирттерибиздин бири, кыздарыбыздын бири, акын кыздарыбыздын, экөө поэзия айтыш куруп беришсин. Эх, аруулар, ээлеп алып базарды, эркектерге карматтыңар казанды. Аял, эркек милдеттерин унутуп, алып бүттү арсыз заман мазамды. Эй, эркектер, бала багып жаткан биз. Эч түйшүктү сезбей айтып жаткан сиз. Базар тургай баткактан да ырыскы, бала үчүн баарын кылып тапкан биз. Чет өлкөгө узасаңар, асылдар, чыйрыгамын, чындык айтчу акым бар. Мээримиңен ажырашса бөбөктөр, мен менсинип урат экен бөлөктөр. Айрымдарын кордоп дагы жатышат акыл тайкы айбан чалыш дөбөттөр. Кабыргабыз дечелек го силерди. Кайда кетип жатасыңар, жөлөктөр? Адашасың, айымдарды жектесең. Токтоо болот, анчалыкка кетпесең. Үй бүлөсүн таштап койгон карабай, үмүтү жок эркектерди эстесең, ачуулуу калтырбагын каралтын, андан көрө арсыз ойду чектесең. Көрүнүштөр оорусундай кылымдын, көкүрөккө көбөйгөндө ырым муң. Көк жалсынган айымдар да көбөйдү. Көк түтүнүн көккө үйлөп чылымдын. Айрымдары мансап десе ээленип, ар шайлоодо жерди бөлүп, эл бөлүп, көксөйткөнү үйдө бешик терметпей, креслодо олтурууну термелип. Ойлоп кетем, ойду кызык бу жерде. Ой, мырзайым, сен да күлүп жибербе. Самай берип байлык, бийлик, мансапты, сакал өсүп кетпесе экен силерге. Мейли, боке, ошондой деп коелук. Бабалардай баатыр эрлери жоголуп, айкөл турган аянттан да бастыңар, аялдардан артыгыраак боёнуп. Ачуум келет, иренжиймин, жиндеймин. Жан дүйнөмдө үшүк жүрөт, кирдеймин. Кээ өспүрүм, кээ жаштары деп айтабыз, а эртең кээ чоң ата кандай болот, билбеймин. Аның ырас, күн айына жетпей балдар төрөлүп, мээримге эмес, муздак түнгө бөлөнүп, тамгасындай бул шерменде замандын таштандыда чүрпө жатат көгөрүп. Канча адам өлүп кеткен бир түндө, каатчылык, ачарчылык үркүндө. Ошондо да таштабаган баланы кантип таштайт бардарчылык бул күндө? Буга дагы кимдир бирөө күнөөлүү, айыптуу деп айтыш кыйын бирөөнү. Жексур иттер, айткылачы калайык, же ылдыйда, же өйдөдө жүрөбү? Эй, баракелде! Эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, абдан өзөккө тийген, көкүрөгүбүзгө көк муздай орногон көйгөйлүү маселе болуп кетти. Будан кийин бир көңүл ачар ыр укпасак болбойт. Элди кыр, кимге айтам? Изат Айдаркулованын аткаруусундагы аалы. Сүйгөнүм сиздин ойлоном, минут сайын толгоном, качан болсо келет деп ой, таттуу уйкумдан ойгоном. Ой, таттуу уйкумдан ойгоном. Ой, таттуу уйкумдан ойгоном. Карыкка салган кол чебер, саламдашуу кат жибер, алкатыңдан не пайда да, чындап сүйсөң өзүң кел. Ой, чындап сүйсөң өзүң кел. Ой, чындап сүйсөң өзүң кел. Чүй баркуттан көрпөчөм, чыдабайм сени көрбөсөм, чын баркыңа жетермин, чын ажала жетип өлбөсөм. Ой, чын ажала жетип өлбөсөм. Ой, чын ажала жетип өлбөсөм. Рахмат, баракелде. Эми поэзия айтыш кургандан кийин Болот Назаровдун мындай айтышын дагы угуп кетпесек болбойт. Болот Назаров менен кенже шакирттерибиздин бири Арзымат экөөңөр айтышып бергиле. Эфирден көрүп турсаңар, ай, элиме айтам саламды. Али. Элмирдин шакирттеринен эндук кулага барды. Кызыл тилге дем берип, кызы тайын таманды. Бооруму жакшы болотум болтуруп кептен табарбы? Ой, бале. Кайраты жок азамат камчыны бекер чабарбы? Жөн жагынан го билебиз, боке. Өткөзөң албай жүрөсүң өң жагынан табарды. Жана бир эй сындап кеттиңиз, дагы бир сындап бир өтчү замандың. Эй, бале. Жөнүмдүң айтпай арзымат, ой, өңүмдүң айтпай арзымат. Ал менин шыгымдың айтсаң болбойбу? Төрдө элеген жигиттер төгүндүң ырдап ойнойбу? Айт десең айтып берейин, четинен көрүп жүрөсүң чет элге качкан чоңдорду. Эркелетип аларды биз жайына койбойлу. Эл жегендер бүлүнүп, эл дегендер биригип, биз эркинчең ырдап тойлойлу. Адырас камчыны бекер чабарбы? Ырдашам деп арзыкем ысытты окшойт таманда. Мендинден кийин улантып, ой, идим сен даң айтчы замандың. Таруу бар жерде таранчы, кебек бар жерде келемиш. Болгондордун айынан биз ботодой бостоп келебиз. Ой, бале. Жаратылышым бүт байлык, жакырбыз анда неге биз? Ой, бале. Жетимден байыңа чейин бир жеремчегин немебиз. Айтышса бекер убада андан асмандан жылдыз теребиз. Калптардың айтсаң айтышат, кап менен бөлүп ченегиз. Топурак эй көрбөйт, көз тойбойт, топодон жаратылганбыз ай, боке топого бир күн челербиз. Адың ырас той арзыкең азыркың ушул заманда. Банктарды чапкан акталат, байпак соккон соттолот. Тоолорду саткан акталат, тоо курдаган соттолот. Азыр килейген тамдар Бишкекте, ар жеринде свет бар, короосу толо жаркырап, келишимдүү кооз болот. Ал тамдарга билесиң кифтанциялар топтолот. Неге чоң байга свет төлөтпөй, чор тамандарга токтолот. Калкымдын мителерине айткыла качан сот болот. Ой, аларды кантип соттойсуң, аларың кыйындар менен дос болот. Мыйзамың ай болсо калыссыз ай, иним мамлекетиң жок болот. Дагы бир кытайлык кыргыз шакиртибиз Ажыбек Дүйшө менен өзүбүздүн көзгө көрүнүп калган акыныбыз Турат Жумаевка кезек берели. Ушул жыйынтыктоочу айтыш болсун, э. Бүгүнкү жубум сен жарытым, ырдашчу жубум мен жаркын. Экөөбүз асый чыкмабыз, жоргосун сөздүн тең салсын. Балбылдап бакыт жылдызы башыбызда тең жансын. Эми куу дүйнө деп досу жок, куурагыр билет эмеспи. Курбу курдаш тең баркын, кысылып жашооң өткөргөн, кыйналган билет кең баркын. Басташкан жоодон алдырса, басынган билет эр наркын. Жуңгодо жашап жүрсөң да, алдырбаган эл салтын. Сагынып ой жүргөн күнү түн, ажыке, сендей сагынган билет эл баркын. Тамай беттеп жашоого табып келдиң тамырды, калыбын бузбай жашоонун каршы сүздүң агымда. Атайым бүгүн келген соң ачып кет ачке багыңды, жуңгодо жашап өтсөң да, эми журтуң аңийгин шагыңды. Албетте, шагым иейин, менин даң ошол тилегим. Аллах да колдойт эмеспиң ардактап сүйсө ким элин. Кытайдан өсүп өнсөм да, кыргыз деп согот жүрөгүм. Эмиң ааламды түгөл кезсем даң, ала тоо болот түнөгүм. Жуңгодо жашап жүргөнүм тагдырым салган жазыкта, атайланып акыры табары болсо казыкта. Сагынчым тарап калган кезинде кайтадан салып эсиме, туке, көңүлүмдү жашытпа. Ала тоого келе алдым, абасын жутуп дем алдым. Мекендин жутсам чаңдарын, мен үчүн тоодой бакытта. Ала тооң эстен кетпестен, алыста жүрдүң булугуп, кандашка кантип жетем деп жан дүйнөң турду курулуп. Сенин сагынып соккон жүрөгүң маган алыстан турчуң угулуп. Аталар өттүң арманда, Ала тоо жерин көрбөстөн, аттиң деп көзү жумулуп. Ала тоо мекен үшүтпөйт, атайын келсең суурулуп. Көк жалтаң ой тоңгон музуда, ажыке, көптөргө берген жылуулук. Эм, ажыке, билесиң, ырдасаң ырдың эң шумдук, мен дагы айтып жүрөсүң кагылайын. Ажыке, атайым бүгүн келген соң эл тилегин актаса, сага окшоп мекендеп үйгө үйрүлүп, жаман жака баспаса, жакшыны жайым бири болуп жамандарды кактаса, жараңды сыйрып не кылам, сагыныч жараң картаса. Каяктан ой мында келмексиң, ажыке, канымды каның тартпасаң? Сагынган кезим элесте, байке, көп нерсе салдың эмеске. Кусалуу карайт болчумун Ала тоо жактың ар дайым, атайын чыгып белеске. Ала тооң ата журтуң деп тыңдачуң элем ар күнү чоң атам айткан кересте. Башымды кесип берейин, эгер башка өлкө сага теңешсе. Ташыңар октон катуураак, өз элин аткан мереске да, мекенин саткан мереске. Мен кокустан ташка жыгылсам, ошо кулагандаймын кебезге. Ала тоом жок, атым жок, ала тоом жок, затым жок, таштары кебез деп айтып асылдан уктум, асыл жок. Өзүнөн артык сүйгөн мекенде өзүңдөн чындаң асыл жок. Атадан калган мурастын, Ала тоо кымбат жеримдин, эл сатканды мындай кор, бир тал ташын тетириң ай, ошол ыргытканга даң акым жок. Анан конокту кут дейт кыргызда, кут келсин сендей калкыма, кубултуп ырды дайыма ырдагын кыргыз жалпыга. Боордошум келсе кысамын, боордошум келсең айлыма, кыз алышып кыз берген кызык күн болсун алдыда. Сый төшөгүмдүн баарысын бир сага салып берейин, ажыке, сыз өтсө мейлиң алдыма. Жапондор билет жер баркын, арабтар билет суу баркын, сыртынан өлкө кура албай, сыгаандар билет туу баркын. Суу десең, аккан сууң бар, желбиреп турган тууң бар. Жер десе, кенен жериң бар, кемеңгер кыргыз элиң бар, кемеңгер кыргыз элиң бар. Эгемен, эркин заманаң, эмнеден сенин кемиң бар? Аллахтың айтып кеп кылган, айланайын деп турган Атамбаев бегиң бар. Жаныма баткан бир гана ойлонгон жалаң чыргана, сенин бир эле жалкоолук деген жериң бар. Азаматтар, жакшы айтыш болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен «Төкмө келсе төр бошот» теледолбоорунун соңуна да келип жеттик. Келерки эфирден көрүшкөнчө эсен соо бололу, бар болуңуздар.